Ассалому алейкум, туугандар! Саат 16:26, домой жагып койгом. Азыр Щербинка жактамын, жумуштар болуп калып, ошол жакта келип калдым. Домойду Шереметьево жака жагып койдум. Только комфорт плюс, 2 саатта 78 километр. Жумушту баштайбыз, бисмиллах деп. Машина даяр, таптаза, заряженный, аккаунт деле даяр. Тариф комфорт плюс иштейбиз, комфорт плюс, комфортду жакпашка аракет кылабыз. Машина азыр мойкадан чыккан, жигиттер, машина полностью готовый. Көрсөтүп коеюн, мына. Линияга чыгабыз, туугандар, азыр биринчи заказды алабыз. Щербинка жактан, карагыла. Щербинкабы, эмне дейт? Щербинка, домой жагып койгом. Бир заказ калыптыр, буну кыла албайм окшойт, точно билбейм. Биринчи заказды күтөбүз, жигиттер. Машина пробег 11,5 миң, пока что заправка 400 километрге жетет. Мына карасаңар, мынаны жаңаштырам да мен, чтобы камераны держать, камераны кармап туруш үчүн. Ушул мынантип калат экен да, ушуларды тазалап коюш керек. А так пока что машина таптаза, жигиттер, даяр. Салон деле. Так, туугандар, силерге бүгүн жумушту көрсөтүп өтүп кетейин. Ночной сменде иштейм бүгүн. Канча иштейм, эмне болот, кандай, эмне гаптар, Москва эмне жаңылык, жумуш кандай болуп атат, болушунча силерге көрсөтүп өтүп кетейин. Бүгүн полный смена болбой калышы мүмкүн, но до конца көргүлө, интересно болот. Пока что азыр домой жагып коеюн, по делам эмес, домой Шереметьево, Щербинка жактамын. Жумуштар бар эле, ошол жерге келип, кичине бүтүрүп, азыр мойка кылып, пока машинаны заправка кылып, тиякта чай пай ичип, уже мына саат эле 4:30 болуп калыптыр. Шереметьево жака домой жагып койгом, 78 километр, 2 саат деп көрсөтүп атат. Коэффициент слабо. Бүгүн силерге болушунча көрсөтүп кетейин, туугандар. Ушундай болсом, кеттик, биринчи заказды алабыз. Силер до конца көрүп туруңlar, жигиттер. Каналга катталып, жаңы көрүп аткан болсоңуздар, лайктардан басып, оюңуздарды комментарий жазып койгула. Пока что заказ берген жок, туугандар. Только комфорт плюсту жагып койгом, комфортту жакпадым. Только что дагы бир 10 мүнөт отурайын, болбой калса, комфортту жагабыз, данный заказ менен кетип калабыз. Кеттик. Мыналар окшойт. Ага, пока. Здрасте. Здравствуйте. Павелецкий, да? Вокзал, да? Ну, там, рядышком. Добро пожаловать. Не забудьте пристегнуть ремни безопасности. Даже на заднем сиденье. Да, от меня тоже. Вокзала 1400гө алып келдим. 17:59, 17:59. Мына, общий 49 минут жүрдүк да. Павелецкий вокзалга общий 49 минут, короче, 50 минут. Проходи уже быстрее, чего стал? Алда мына Павелецкий вокзалга кирип атканда шлагбаум бар эле. Азыр шлагбаумду алып коюптур жигиттер. Мына карасаңар, шлагбаум жок. Москвада саат 5:30, 6да эле караңгы түшүп кетип атабы, жигиттер, а? Саат 6 болду мына. Эми бир заказ кылдык 1400 сомго Павелецкий вокзалга. Азыр бир братчика чалып калды: «Братан, — дейт, — тартып бериң видео», — дейт. «Эмне болду?» — десем, «Ака, мен Кытайдан товар алып келиптирем, вообще арзан алып келиптирем, мына жерде сатып аткандар баардыгы кымбат сатат», — дейт. «Ошого барайынчы, силерге көрсөтүп коеюн, а өтө слишком арзан алып келиптирем, братан. Видеорегистратор, 3D коврик, там любой нерсени алып келип берем, братан», — дейт. Ошого барайын, азыр силерге тартып көрсөтүп, кандай болот, канча сом, эмне болот, канча күндө келет, ошолорду полный силерге көрсөтөм. Кеттик братчиканын алдыга. Братчика, салам алейкум, кандайсың, ден соолуктар? Бул эмне товар келди бул? Бул, ага, спонж келди, ага. Спонж? А. Китайдан, прямой Китайдан? Бүгүн алып келдим, ага. Ооба, азыр силерге көрсөтөм, туугандар. Ушул бала Китайда айтып атат да азыр: «Ака, Вайлдберристе, Авитолордо кымбат сатат, мен Китайдан любой нерсени алып келип туруп берем, Вайлдберрис, Авитодон арзан», — дедің, а? Китайдан алып заказ кылсаң азыр мына. Москвадагы ценасы 100 рубльданчы. Ооба, азыр мынаны көрсөтөм, ичинде эмне бар экен, өзүм деле билбейм, и ценасын айтам. Бул эмне өзү, канчадан, силерге бир көрсөтүп өтүп кетейин. Азыр дагы товар бар экен, туугандар, карагыла. Мына машинка, көрүп атасыңар, прямой Китайдан келет. Бунун ценасын канча дедің? 1000 рубльдан, ага. Бул 1000 рубльдан экен, жигиттер. Мына карагыла, 1000 рубльдан, вообще сонун, мощно. Мынандай бар экен, карагыла, подсветка, Аризо айдагандар. Мына телефондон бул любой свет болобу экен? Бияктан QR кодду сканировать этесиз. Приложениени, а? Да. О, мына. Любой светке улап алсаңыз болот. Мына. Под музыка болот. Любой машинага, жигиттер, любой машинага мынандай лед пет, короче, любой нерсени алып келип берет экен. Азыр силерге мен көрсөтөм. Азыр мына ачып атабыз. Дед Мороз болуп кетти го бул жагы. Ичинен эмне чыгат, мен деле билбейм. А, мындай экен да. 300 штук бар. 300? Ушул жерде эки коробкада 300. Азыр сенде заказ бар мындай? Жок, эми Жок. кылабыз. Эми Вайлдберриске коесуң да. Туугандар, мына карагыла, ушунун төрттө штук экен, мындан да төрт штук. Ушул канча болду мына? Вайлдберристе 180, 190 рубль Ушул. сатылат. А сен канчадан сатасың азыр? Есть. 150ге чейин сатам да. 150ге Если чейин. без Вайлдберрис, через WhatsApp кылса, 100 рубльден беребиз. Через WhatsApp кылса. А. Азыр сүйлөшөбүз, туугандар. Мына карагыла, 300 штук. Дагы эмне жерде турат? Мына, все, но мощно, вообще мощно. А мына чоңураак алат экен да? Болду, иштейт. Жаштарга болобу мына? Жаш балдар чачын алганы болобу экен? Болот. Мощно. Мына, жаш балдар чачын алса болот, мына жерде сакал алса болот. Мощно болду. Бул триммер да бул. Триммер? Сакалды окантовка кылганда чогуу иштейт. Болду, түшүндүм. Короче, бунда, жигиттер, беш штук бар экен да, карагыла. Мына болгарка, мына эмне экен? Циркулятор. Циркулятор, мынабу перфоратор, дрель и беш батарейка. Ударный. Ударный да өткүзгөн да. Батарейка, мына беш штук батарейка бар экен, 12. Туугандар, карагыла, приложениеде берип турса, киргин да приложение. Азыр силерге көрсөтөйүн. Бул жерде берип, бул жерде полный китайский экен, жигиттер, карагыла. Буну биз түшүнбөйбүз туурасы полный. Бул бала түшүнөт экен. Мына карагыла, бул жерде вообще арзан экен, Вайлдберристен арзан. Вайлдберристен, Озондон. Озондон арзан. Любой жерден арзан. Любой жерден арзан, прямо Китайдан алып келесиңер, жигиттер. Мына кара. Доставщиктен алып беребиз. Ооба, сразу доставщиктен любой нерсе. Мына. Даже машинага, таксилерге регистратордун түрүдөн бар, жигиттер. Эң арзан, любой жерден сурайсыңар, бул приложениеде акчасы, ценасы болбойт эч кайсы жерде. Мына, любой нерсени аласыңар да. 70 май регистратор, анан 4К деген регистраторлор 2000ден башталып, 3000ге чейин. Мына регистраторлор, туугандар. Короче, просто кармап берейин, туугандар, карагыла. Регистратор бул кандай экен? 2К деген. 2К регистратор. Мындай болуп атат, туугандар: машинага регистратор, 3D полик, короче, Китайдан не болсо, эмне чыкса алабыз. Вот эмне чыкса, прямой өзү саткан адамдардан, поставщиктерден. Доставщиктерден ушул бала алып келет. Көрүп атасыңар, приложение даже китайский жазылган, андай орусча, кыргызча эмес, китайский. Аны дагы түшүнгөн, билген кылат. Баягы Вайлдберриз, Озон, там Авито, любой нерседен арзан. 70 майды көрсөтүп коеюн. 70 май, мына ушул канча экен? 86 дейт. 1200дүн аяк биягы чыгат. 1200 сом, туугандар, карагыла. Мына бул передний салон, а эки жак тартабы? Жок, бул только лобовойду тартат, алды жагын тартат. А салон тартпайт? Жок. Только алды жакты тартат. 1200 сом, туугандар. Мындай деп атат ака дейт, сиз ушунун балдары көрсөтүң дейт. Азыр, жигиттер, мындай болот, азыр мен просто айтып, сөздөр көп бул жерде, ошо айтып шашылып атам. Полный голосовой сүйлөгөнү полный угулат экен приложенияда. Жолду тартат, платалары жакшы, качественный, телефондо дагы колдонсо болот экен. Ооба, туугандар, өзүбүз кыргыз бала Баткенден, братишка болот. Силерге, карагыла, мен азыр группа ачып коем, ушул видеодо комментариясына ссылкасын коюп коем. Группанын аты ошо Китайдан заказда, группанын атын коебуз да. Группага киресиңер, жигиттер, аны сүйлөшүп, баягы такси общение группа эмес, ал чисто заказ кылам дегендер ошол группага кирип, ошол жерден сүрөтүн биз, ушул бала админ болот, ошол группага жөнөтөсүңөр. Мындай мындай керек десеңер, ушул бала силерге сразу ответ берип, мына мынанча болот ценасы, мынанча күндө келет, андай болот, мындай болот, полный ушул бала админ, ушул бала силерге көрсөтөт. Короче, любой жерден эң арзаны ушул баладан айтсаңар, группада алып келип берет. Доставкасы канча күндө болот? Доставкасы 10 күндөн 15 күнгө чейин. 10 күндөн 15 күнгө чейин. Но деген жери бар, жигиттер, карагыла. Любойдон арзан, но деген минус жери бар: бирден заказ кылса болбойт, а например, группада 20, 30, 100 адам болдубу, бул бала бир 10, 15 заказды топтойт. Например, ошол группада таштагандар 15, 10 адам топтоп туруп, ал жака бир заказ берет Китайга, 15 күн, 10 күндүн ичинде келет, баардыгыңарга таратып берет. Дагы бирден вообще эчтекени заказ кылса болбойбу, а бирден, а? Болот экен, бирок только авиа доставка менен болот. Авиадоставка, но платный ал, а? Платный. Ооба, авиадоставка менен доставка кылса болот, Москвага алып кетсе болот, но бирден заказ платный болуп калат экен. Ошого группага эмнеге кошулгула деп атам: ошол жерде баардыгын чогуу топтоп туруп, бир жерге 10, 15 адам кылып туруп, бир заказ берет, алып кетти. Регистраторлор, жигиттер, 8000, 9000, 10 000ден регистратор алып кетип атасыңар, 3000, 2500, 4000ден регистратор түшүп калат. Алса болот. Алса болот, полный готовый салон, там передний, любой да, через приложение. Ошо группага кошулгула, группада ушул бала админ. Заказ кыласыңар, алса 300, 400 сом, 500 сом бул бала калат ар бир нерседен, 400 сом, 500 сом. Мен барам, складтан алам. Ооба. Люблинодон кичине кызмат бар да. Ооба, кызмат үчүн 400, 500 сом калат, зато өзүбүзгө калат да, жигиттер. Ошого даже Вайлдберристен сурап туруп, ошо регистраторду биздин группага жазып, ушул баарадан сурасаңар, вообще копейка болот, жигиттер. Мындай ценада любой нерсе, жигиттер: подсветка салон, 3D коврик, короче, машинага лед дейсиңер, там любой нерсе да, короче, а таксиден эмне керек? Кытайдан эмне чыгат, полный келет. Ооба, Кытайдан машина келип атат го, ошого любой нерсе. Группага кошулосуңар, группада мындай керек мага дейсиңер, 50% төлөйбү ошондо? Сразу 50% төлөсө, ошондо уверенный болот. Ооба, бул бала. Ошол 10-15 адам чогулуп атат, жигиттер, 50%тен которгонсоң, акчасыга мен отвечать берем, акчасына мен 100%. Если бир неме болсо, менден аласыңар акчаны. Если товар жок болбой калса, кайта возврат кылып беребиз. Ооба, сразу возврат кылып беребиз. Акчасына вообще проблема эмес, жигиттер, ойлобогула. Мени тааныйсыңар, ушул бала админ болот группада, жазасыңар, заказ кыласыңар. Болгарканы караң. Болгарка. 800 сом экен да. 800, 800 сом, жигиттер, 800 сомго болгарка, кичинекей, а? 125 баягы обрезкасы түшөт. Ооба, кичине дискеден түшөт да, шлифовочный там кичине нерселер кессе дагы. Туугандар, есть, карагыла, буну баягы мопед дедиң го, доставкада иштеп жүргөндө. Самый главный, ошо канчага түшөт дедиң, ошол Москвага келиши менен примерно? Аяктагы ценасы почти 18 000 рубль экен. 18 000, туугандар, а эмнери келиши менен? Доставкасы, ол сал вес басат экен дагы, 80 килограмм болот экен. Доллар менен чакканда от 40 000ден 45 000ге чейин келет экен. Келет экен. Өзү канча турат? Авитодо кирсеңиз, 65 000, 70 000 турат, Дракон деген. Дракон. Ошондо сен бир мопедди алып келип турсаң, канчага бересиң мына балдарга? 40-45ке беребиз. 45ке. Туугандар, 65 000, 70 000 турган мопедди 45 000ге, жаңы батарейкалары менен, а полный. Мына доставкада иштешип жүрөт го балдар, 45 000ге алып келип берет экен. Муну айтып атат, 45 000ге. Любой нерсе. Аны бирден заказ кылса болобу? Болот аны. Бирден кылса болот, а? Ол габаритный. Габаритный нерсе, ооба, аны бирден заказ кылса болот экен. Короче, өтө сонун нерсе экен да, жигиттер. Бул приложение только бул балада бар экен, көбүдө жок бул приложение. Даже мен деле түшүнбөйм да, билбейм. Жигиттер, мына заказды алып келдим да, азыр карасаңар, мен вообще 1 саат 6 мүнөт дейт, жигиттер. Вообще копейка болуп кетти, карагыла. Пробкада калып кеттим, туугандар. Каяктан бул заказды алдым? Адашып алып алыпмын, жигиттер. Блин, 1 саат 1000 сом, комфорт плюс дагы, энеңди урайын. Карагыла, мынтип туруп не водить деп жазайын сразу. Уф, настроение өлдү, жигиттер. Ушул заказды алып келип алып, клиент менен бир урушуп кетем, урушуп кетейинби дедим. Жарым жолдо клиентти түшүрүп таштайынбы дедим, кой дедим, мага туура келбейт да, туура келбейт да, туугандар, бизге. Жигиттер, баягы заказ алып келдим го 1 саатка. Яндекс 30 мүнөт көрсөткөн да, мен 1 саат жүрдүм. Ошого 1 саат промокод бериптир, карагыла. Неге промокод берген, азыр билебиз. Промокод мына, 1 час со сниженной комиссией. Туугандар, хорошо, хотя бы 1 сааттык промокод бериптир. Ушул менен иштеп алам дейм, эмне кылам? Блин, 1 саат 1000 сом, а 1000 сомдон комиссия алат. 1000 сомдон канча комиссия алып турасыз? Мен силерге көрсөтүп берем, жигиттер, карагыла. Так, мына, жигиттер, 300 сом комиссия алыптыр, мага 750 сом акча калыптыр. Мына заказды карагыла, 150 метр, клиент ичкеде кирем дейт. Жетим, ушул жерде түшүп кал, решать этип атат эми. Мынантип мен күтүп отуруш. Че, может, я поехал, там 100 метров? Жетим, блядь, эшикти эми жаппаган. Мен күтүшүм керек да эми буну. 150 метрге мен киришим керек экен буну. Таштап. О, пропуск алат экен азыр. Блин. Аркада машина туруп алыптыр эми. Бул да кетпейт эми. Карагыла, кандай адамдар пайда болуп калат, мен билбейм. 150 метрге. Дай, братан, назад. Энеңди урайын, энеңди урайын. Здесь. Orqaga berib qo'ying, aka. Bo'ldi. Блин, вообще проблема. 50 метр, 100 метр жүрө албайм, клиент. Охренею, блин. Специально буну киришим керек да мен ичине. 150 метр пешком барып коеюн. Ушу комфорт плюстегилерди мен таң калам да. Вообще түшүнбөйм. 150 метр пешком жүрө албайбы? Пробка создавать этип азыр эмнеде. Заказ 500 сом таштадым. Жигиттер, дагы бир заказ, 19 минут. Саат деле 10дан 32 минут өтүп кетти. 19 минут 20 минут, короче, 1050 сом. Что-то иш сус го бүгүн, жигиттер, аэропортко жете албай атам, бир сааттан бери. Аэропортко жагып койгом, заказ бербей атат аэропорт жака. Аэропортко барып бир жирный заказ менен кайтыш керек болуп атат, жигиттер. Что-то вообще мелочевка болуп атат. Иш сус го. Туугандар, короче, Шереметьево келип калдым. Билесиң, бир күндө Шереметьево бир жолу келбесем, кечеси мен уктап албай касал болуп чыгам. Ошого Шереметьево келип алдым, жигиттер. Химки жакта болчумун, пустой айдап жүрдүм. Только комфорт плюсту калтырып койгом. Мына жерде хардкорду жаңы выпускка чыгыптыр бүгүн. Жакында хардкор Новосибирге барат. Новосибирде турнир болот. Новосибирдегилер 26 август, по-моему, адашпасам. Не, 26 октябрда. Точно, о. 26 октябрь Новосибирде баягы арена курулган жаңы. Ошол жерде болот. Новосибирдегилер барып көргүлө. Мен хардкорду вообще калтырбайм да, жигиттер, көрөм. Силер дагы көрөсүңөр хардкорду? Хардкор. Наше дело, ваше дело, там топ-дог көрбөйм, только хардкор. Хардкор и хайпты көрөм, хайп. Өтө сонун, өтө мощный чыгат да видеолор. Шереметьеводо машина көп экен, жигиттер. Машина көп Шереметте. Азыр конференция болуп атат экен. Айдайм тез-тез да, блин, мына машина 1 саат парковка кылат эми. Орус экен. Ат кулак дейби? Эми, жигиттер, эмне кылабыз? Так кылып туруп, эмне кылабыз да? Парковка кылып туруп, очередь канча көрсөтүп атат эми, точно билбейм, комфорт плюс менен. Вообще мелочевка болуп кетти шаарда. Ошого. Жерден алып кетейинчи. Хардкорду көрүп отурабыз, жигиттер. Кандай эми очередь? Давай уже. Я же проехал. Койбойбу эми. Азыр коэффициент. О, коэффициент жанып кетат уже. Саат 11, 12де жанат. Кеттик, заказ күтөбүз. Туугандар, ассаламу алейкум. Саат кечинде саат 2де уктап калыптым, туугандар. Машинада. Силер дагы машинада уктайсыңарбы? Уктап азыр эртең мен турсам саат 7 болуп кетиптир. 7 болуп кетиптир, машина заправка жок. Машинаны заправка кылдым. Тарс газ, нефть магистралды бетти жууп, бир суудан ичип, кофеден кайта жумушту баштагам. Саат уже мына 11 болуп кетти, туугандар. Бир заказ алып келдим, азыр бир заказ. 1 саат 14 минут алып келдим. Өтө сонун, жигиттер. 1 саат 14 минутта ана карагыла. 2713 сом. Билесиңерби, баягы кечинде ночта бир заказ таштадым эле го. 1 саатта 1000 сом. 2700 сом бир саатта, 1,49 коэффициентпен алдым эле. Кечинде уктап калыпмын, 7000 иштеп, 12ге чейин 7000 иштептим да. Анан эртең менен саат 7де туруп, уже мына 11 болду, 7де туруп, как раз коэффициенттер, утренний коэффициенттер баштанды эле, тарс тарс иштеп алдым. Жакшы, саат 11 болду, дагы бир саат, 1-2 саат иштеп кирип кетем да, жигиттер. Ошого видео болушунча силерге тартып калдым, ушундай туура түшүнөсүңөр. 7000 иштедим да кечкурун 12ге чейин. Мына 360 камера болгон жакшы экен, мынтип карап койсоң болор экен. Экранга карап коюп кете бересиң го, эч ким жок, задний камера. Ну все равно 360 болгону менен заднийди карайсың, привычка болуп калган да, все равно карайсың. Мен привычка болуп калган да менде. Центрге келип калдым, жигиттер, центрдемин. Эми центрден кантип кетсем, коэффициент деле жок, эчтеке жок, сүрүш керек, жигиттер, бул жерден. Жерим арналар, сен жүрөгүмдү жарылып, ойду аралап, колуң шилтеп булгала, көздүн кырынан мага мамилеси сонун, ажап вужуд бул курем, көрөр замат бул менен. Бара бара өнөрлөрүң чыгып, араң турсам иштен мыт чыгып, эй, алыстатпайт койду ачыгын, эй, майдаланып кете электе чыр чыгып, эй, көркөмдөтпөй жөн турчу, каным кайнап жатканда.